Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына ошентип Ноокендин Коминтерн айылына келдик, достор. Бул жерде ушундай сатыла турган өспүрүм ат чыгып атат. Андыктан каналдан алыстабай, лайктан басып, ушул аттын алдыда боло турган маалыматын толук сиздер менен көрөбүз. Анда эмесе башынан, ушул ат ээсинен маалыматты баштадык анда. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам, кел, укам. Тынчсызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Аллага шүгүр, секин. Анда кеттик, бул атты тааныштырып, биздин көрүүчүлөр менен көрсөтөлү. Бул кандай ат, жашы кандай, эмнеси бар, эмнеси жок? Жашы пышты, жазга жаңасы бул. 3 жаштан 4 жашка өтөт азыр ошондо, а? Жазга жаңасы болот да, азыр пышты. Муну былтыр кичине ошо улакка салып, бир эки салганбыз. Ортого турат жакшы эле. Үйрөтүп койгонбуз да. Эки үч жолу салганбыз. Аягы жакшы. Курчтуктары деле жакшы, бою башы деле жакшы. Бою канча чыгат азыр? 1.55 чыгат. Бою 1.55тен кем эмес, э? Кем эмес чыгат. Мынакей. Айбелек, токточу иним ушул жерге. Тиштерин көрсөтөлүчү. Аччы. Болду, болду, туруп тур. Бул жагы азуусу кичине чыгып калыптыр мынакей. Бул экинчи жагы чыга элек экен. Эми азуу сайып атыптыр да. Муну жакшылап тарбиялап, жакшы карап салса барат, кудай кааласа. Нар жагы бар. Былтыр өзүңүз аралаткансыз. Ооба, былтыр балдар салган былтыр. Мындай Жакшы бул. кирип, турушуна жооп бересиз, э? Жакшы, жакшы, ооба. Жакшы, законный, кудай кааласа. Курчтугу деле курч бул. Бир ай туруп калды да. Эми азыр чаап көрсөтөлү десек болбойт эми. Семиз, э? Семиз. Мынакей, достор. Бастырып эме кылганда, бирок эмеси нарагына бар да, кудай кааласачы, жакшы. Кудай кааласа. Эми шартка байланыштуу сатып атабыз. Кичине акча керек болуп. Антпесе өзүңүз Ооба, алган адам деле күйбөйт, кудай кааласачы. Рахматын айтат. Жакшы карап, жакшы тарбиялап алса, бул эми кичине кичине салып үйрөтүп алса, эмдиги жылдан чабат да, кудай кааласа. Аке, буну үйүргө койдуңарбы, кое элексиңерби? Жок, үйүргө коюла элек. Үйдө турду, а? Үйдө турду. Курукта бактыңызбы же көктө элеби? Көктө багылды. Азыр бир ара курукта туруп калды да. Минилген да. Жаз менен минилди. Мынакей, достор, Ошо. аттын маалыматын ат ээси өзү берди колдон келишинче. Буттарында эч кандай травма жок, а? Жок. Буттарын дагы тартып кой. Ичип жеши, ден соолугу жакшы. Жакшы. Кудай кааласа. Мынакей, азыр буттарын дагы тартып көргөзөлү. Тартып кой, жакшы. Эч кандай шишик жок экен. Ат өзү мындай узун, жакшы ат экен. Кыргыз эле жылкы, а? Ооба, кыргыз жылкы. Биз тааныштардан алганбыз. Ишеничтүү эле балдардан. Ишеничтүү эле адамдардан алынган, а? Таги түгү ушу Ноокенин жылкысы. Нокенин жылкысы. Мынакей, достор, 3 жаш, жазга 4. Улагына жооп берет экен. Бирок мындай такшалып чабылган ат эмес, өспүрүм. Былтыр улакка киргизип көндүрүп койгон экен. Эми быйылча дагы этияттап чабыш керек. Эмдиги жылдан нерсе чапса болот, а? Кудай кааласа. Мынакей, достор, номерди айтың. 700 менен. 35 81 25. Мынакей. Буюрса, ат ээсинин номери экранга чыкты. Ушул номерге чалып, дагы да маалыматты алсаңыздар, кеңири толук кылып берет экенбиз. Акчасын мындай жабыштырып айтыңызчы, мындай жеңил кылып, сатыла турган кылып. Акчасы 200 миң, кеми бар. 200 миң, кеми да болот, а? Ооба, Мынакей, килеши. машалла, Алла ыраазы болсун. Мынакей. 200 миңге коюлду. Буну кичине бастырып, суутуп, даяр кылып койбогон экенсиз да. Ооба, кол тийбей калды. Муну. Бастырып, өзү бир эки салдырып, анан кийин эме кылайын деп. Өзү сатам деген ой жок эле, кичинесе кыйын керек болуп калды да. Ой жок жерден эле сатыла турган болуп калды. Ат кылып минем деп аттым эле. Мынакей, достор, колдон келишинче маалыматты бердик. Лайк басканды унутпаңыздар. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Адрес Ноокендин Камтерин айылында.